Карындашым берме такыр күлбөй койду дейт. Арга жок, өзүмдүн карындашым Берметтин кийимдерин жууп үйрөндүм, апа. Арга жок, мен өзүм кийимдеримди үйрөттүм, бирок көпчүлүк элге, балдарга, тең тустарга күлкү болуп атабыз дейт. Себеби үстүлөрүбүз кир дейт баягыдай. Карындашым чачы таралбай калды. Сен көзүң өткөндөн кийин, бир нече күндөн кийин бир аял келди. Аял келип туруп, силер жаткан бөлмөгө жатты. Анын бир баласы бар экен. Бермет дагы ошол күндөн баштап аны чыгарып, Бермет экөөбүз башка бөлмөгө жата турган болдук, апаке дейт. Экөөбүз башка бөлмөгө чыктык. Сен жаткан жерге ошол аял баласы менен жата турган болду. Эртеси күнү жанакы аял чыгып, терезеде турган гүлдөрдү алып чыгып, таштандыга ыргытып баштады эле. «Эжеке, тийбей эле коюңузчу, ушул гүлдөрдү менин апам жакшы көрөт болчу», десем дейт. «Мен гүлдөрдү жаман көрөм», деп, быт бардык сен жакшы көргөн гүлдөрдү ыргытты, апаке дейт. Сен жакшы көргөн көйнөктү жыртып, ушуну бир тазикке салып туруп, «Ушуну сен жууйсуң», деп Бермет карындашымды мажбурлады дейт. Мен ушунчалык айтайын дедим, бирок мен корктум дейт. Ага тийбеңизчи, апакемдин эң жакшы көргөн көйнөгү болчу деп айтайын дедим, бирок айта алган жокмун дейт. Ошентип мени «Сен тийишпе, сен аралашпа, сен сыртка чык», деп туруп, мага бир иш дайындады. Ошол иш дайындап жатканда, мен ишти дайындаганда аткардым дейт. Ишти аткарып атсам, бир убакта атам келди дейт сырттан. Атам келип, ошо колунда пакеттерди көтөрүп кирип кетти. Киргенден кийин бир топко, көпкө ушундай күлкүнүн үнү чыкты дейт. Бир убакта тиги аялдын баласы чыкты, бир колунда печенье, бир колунда балмуздак дейт. Ошону көтөрүп чыкты. Ал убакта карындашым дейт, пол жууп аткан экен дейт ашканада. Мына бизде кыргыз бар го, «Энелүү жетим эрке жетим, атасыз жетим арсар жетим», деп коет. Азыр бул жерде мына атасы жок, байкуш тигилер эмне арсар да, же ал жака кете албай, ата байкуш же балдарым дей албай, же жаңы үйлөнгөн аялым дей албай арсар да ортодо. А бирок «Энелүү жетим эрке жетим» дейт. Карасаң, жанакыны атасы алып келген балмуздакты, печеньени кимге берди? Өзүнүн баласына берди. Ошентип дейт, курсагыбыз ач дейт. Кошуналар 3-4 күн тамак жасап берди. Ошондо ушунчалык жыргап эле калдык, ата, апа дейт. Курсагыбыз топ, жыргап эле калдык. Бирок 3-4 күндөн кийин алар дагы тамак аш бербей калды бизге. Арга жок, үйдө отун бар экен, үйүбүз жылуу, күн да суук эшикте. Мен уй саап үйрөндүм, апа дейт. Бир айдан бери жалаң сүт ичебиз. Менин ошо инилерим дагы сүт ичкиси келбей калды. Күндө сүт ичебиз дейт. Ошентип инилерим ыйлай бергендиктен, аларды ээрчитип, туугандардын үйүнө бардык дейт. Туугандардын үйүнө кирсек, ал жерде дейт, ал жерде тамактын жыты чыгып турган дейт. Столдун үстүндө тамак бар эле дейт. Ал тамакты столдун астына жашыра койду дейт. Инилер менен отурабыз, үйдүн жыты тамактын жытына толуп турат дейт. Инилерим курсак ачып ыйлап баштады дейт. Ыйлап баштаса, үйгө кетебиз деп ыйлап атат окшойт. «Ээрчит инилериңди, ээрчит дагы», дейт, «кеткин», деди эле. Мен түшүнбөй калдым дейт. Инилеримди ээрчитип, кайра чыгып кеттим. Тигилер тамагын бизге бербей койду дейт. Ошо мүрдөдө жаткан энесине арызданып атат байкуш. Андан кийин дейт, үйгө келсек, эшик ачык дейт. Атакем келип калган окшойт деп, «Атаке» деп чуркап үйгө кирдим дейт. Үйгө кирсем дейт, үйдө жок дейт. Жанакы биздин отундарыбызды да бирөө ташып кетиптир, уюбузду дагы бирөө алып кетиптир дейт. Кошуналар алды экен деп, бар эшигин такылдасам, эч ким ачкан жок дейт. Кийин кошуналардын балдары айтып калды дейт: «Сенин атаң дагы ошол апаң кеткен жака кетти», деп айтышты дейт. Сен бир топтон кийин дейт, атамды дейт, бир нече киши келип колун кайрып алып кетти. Тигилер айтты дейт, ошо алып кеткен кишилер ошо тайкелериңди да алып кеткен деп айтышты дейт. Ошентип бул байкуш арга жок мүрзөгө барып, кат жазып, апасына арызданганы. Мына демек, жетимдик деген бул өтө татаал маселе.